Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу мусулман бир туугандарым, биз бүгүн, буюрса, өткөн жумада окулбай калган хатымдын дубасын окуйбуз, буюрса. Анан аталган баардык маркумдардын аттарын дагы атап, сообун багыштайбыз, иншалла. Кечиресиздер, буга чейин өзүмдүн ушул иштерим менен же башка нерселер менен боло туруп, эч үлгүрө албадым, жумуштарым көп болгон себептен. Ошон үчүн дагы бир жолу үзүр, кечирим сурайм. Бирок ошондой болсо дагы мен окуп беришим керек болот. Бир аз тамагым ооруп турат, кечиресиздер. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا هو مولانا من الشاهدين الشاكرين بقلب سليم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم وإلى طريق مستقيم، واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا حليم، واغفر لنا ذنوبنا يا رحمن يا رحيم. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن العظيم. اللهم ارفعنا بالقرآن الكريم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وارحم جميع أمة محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى صراط نورا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الجنة رفيقا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والجود والإحسان. اللهم يا ربنا طهر قلوبنا، واستر عيوبنا، واشف مرضانا، واقض ديوننا، وبيض وجوهنا، وأرحم آباءنا وأجدادنا، واغفر لأمهاتنا، وأصلح ديننا ودنيانا، وشتت شمل أعدائنا، واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه ببركة إلى روح سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وإلى أرواح جميع الإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وإلى أرواح آله وأولاده، وإلى أرواح أزواجه، وإلى أرواح أصحابه وأتباعه، وإلى أرواح ذرياته ورضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأولادنا وأقربائنا وأحبائنا وأصدقائنا، وإلى أرواح أساتذتنا، وإلى أرواح مشايخنا، وإلى أرواح صاحب الخيرات والحسنات، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا قاضي الحاجات، يا دافع البينات، يا مجيب الدعوات، استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Эй Аллахым, ушул окуп жаткан Куран сугун, эй Аллахым, жалпы өткөн мусулмандарга, жалпы өткөн баардык пайгамбарларга, жалпы өткөн баардык сахабаларга, таба табииндерге, баардыгына, эй Аллахым, Куран сугун баштадык, эй Аллахым. Жана ошондой эле алардын катарында кабырда Куран сугуна муктаж болуп жаткан баардык мусулман бир туугандарыбызга, жана ошондой эле алардын катарында болгон Тургунбай уулу Абдыгапар, Нурмат уулу Исмаил, Эшалы уулу Нарбек, Улук уулу Тажимурат, Абдырайым кызы Карачач, Бекболот уулу Кенжибек, Хаким уулу Жора, Семетей уулу Каныбек, Төлөмүш уулу Алмазбек, Сайпидин уулу Калмамат, Ашымбай уулу Ишенбек, Абдырахман кызы Жумакул, Кадырбай уулу Аранжан, Абдурайым уулу Абдурафик, Рүстөм уулу Саттар, Бердибек кызы Бурул, Шакир уулу Жаныбай, Акмат уулу Асан Кары, Кенжебай уулу Мамбет, Асыкбай уулу Монголдор, Азамат уулу Султанбек, Жайчы уулу Калмамат, Осмон кызы Жамила, Байболсун уулу Көңүлчү, Эсенкул уулу Арстанбек, Полот кызы Урумпааша, Дардаки кызы Ырыс, Султан Мурат кызы Калиман, Кемел кызы Кундуз, Мамбетали уулу Кубат, Арстанбек кызы Сезим, Мамбет кызы Гүласа, Жакшыбай уулу Салимбай, Усубалы уулу Касым, Кулуке уулу Жалгап, Ашымбай кызы Сээдеп, Токтомуш уулу Өсүнбек, Мамбет кызы Дилдебүбү, Нургазы уулу Рыскулбек, Надырбай уулу Авазбек, Алымжан уулу Сабыр, Пиязбай кызы Рабия, Жумалы кызы Калбүбү, Жумалы кызы Калбүбү, Кубат уулу Нургазы, Кочор кызы Гүлайым, Асаналы уулу Абдырахман, Жыргалбек кызы Сияди, Толто кызы Жумагүл, Кадырбек уулу Каныбек, Борбу уулу Кадыркул, Маулян уулу Баймырза, Тилекмат уулу Акылбек, Жусубали уулу Чыңгыз, Жумагул кызы Бубухабиба, Эмилбек уулу Казыбек, Маллабек уулу Адан, Карабек кызы Ажар, Акынбек уулу Тотобек, Дубана уулу Асанбай, Муркамил уулу Асанбек, Өзбек уулу Овозбек, Садилла уулу Жаныкул, Асылбек уулу Турсунбек, Мурат уулу Жаныбек, Нурмамат кызы Мисират, Нурмат уулу Абдылда, Мамасали уулу Базарбек, Жаркынбай уулу Нурлан, Таабалды кызы Ажар, Базарбек уулу Марат, Токтоали кызы Мейликан, Каарыбек уулу Жакып, Балтабай уулу Акматали, Сапарбек уулу Мансурбек, Акыбай уулу Жеңишбек, Карабай кызы Жумакан, Жумабай кызы Максатбүбү, Чочунбай кызы Анара, Чочунбай кызы Сайкал, Таштанбек уулу Тилек, Маамат уулу Абдулазиз, Айтикозу уулу Алимбек, Орозбай кызы Тоту, Абдиназар кызы Замира, Чалый кызы Бейшебүбү, Темирбай кызы Сыран, Ашырали уулу Улук, Абдыкадыр уулу Камалбек, Матисак уулу Айып, Мурзакарим кызы Дилбар, Жаныбай уулу Жоомарт, Атамырза кызы Замира, Топчубай уулу Эсенали, Алтынбай кызы Таңгүлү, Эркебай уулу Арзы, Эшмат уулу Сапарали, Ибрай уулу Турсун, Турду кызы Минавар, Арыстанбек уулу Нуртилек, Өмүрзак кызы Урмат, Сыдык кызы Патила, Арын кызы Бурма, Биримкул кызы Айым Паша, Абсамат уулу Абдырахман, Жаркынбай уулу Бостонбай, Ысмайыл уулу Абдулазиз, Орунбай уулу Маматкасым, Бусурманкул кызы Кеңешбүбү, Омор уулу Мамыт, Байдолот кызы Азимбуу, Атенаалы кызы Гүлсүн, Бурхан кызы Пархидин, Турдалы уулу Сүйүнбек, Таштанкул уулу Эсенбай, Сыргабай кызы Саматкан, Шаршенбай уулу Зияул Хак Мусави, Тажабай кызы Жанан, Азимбай кызы Салкынай, Имар уулу Алияр, Ашим уулу Мурзабек, Самак уулу Марис, Асанбек уулу Жаныш, Асанбай кызы Үмүт, Абдыкадыр уулу Нурмат, Турду кызы Минавар, Тилеп алды кызы Бегимай, Акимжан кызы Махабат, Байымбет уулу Жоробай, Исраил кызы Тилегей, Жоробай уулу Торобай, Балтабай уулу Үмүтали, Адан уулу Байгазы, Маадан уулу Турсуналы, Мажит кызы Омурниса, Дүйшө кызы Бурул, Юсуп уулу Акмат, Толто кызы Жумагүл, Калмырза кызы Зарипа, Махмуджан уулу Абдумалик, Бабидин уулу Толонбай, Төлөнбай, Ажыбек уулу Эркебай, Дадабай уулу Муса, Маамыт уулу Мурат, Корош кызы Бермет, Абсатар кызы Гүлзада, Муркамил уулу Асанбек, Бахап кызы Тотукан, Токсонбай уулу Мамазайыр, Ишенбек уулу Мирлан, Чалый уулу Солконбек, Соңколбек, Равшанбек уулу Санжар, Манияс уулу кызы, Манияс кызы Кундуз, Лапин уулу Исман, Камил кызы Жамиля, Борбу уулу Жолболду, Сарбаш уулу Зарыпбек, Аданбай кызы Гүлмира, Эсенали уулу Султанбек, Бахридин кызы Гүлзада, Ахматали уулу Бактыбек, Жумабай уулу Абдували, Фархат уулу Турсунбек, Темирбек кызы Тажикан, Сайжыбакас кызы Патма, Сууналы уулу Акимбай, Сүйүнбай уулу Топчубай, Исман уулу Боромбай, Саип уулу Жунус, Касмакун уулу Алымжан, Абылгазиз уулу Саламат, Баймамат кызы Буайша, Суюлайман уулу Жусуп, Насирбек уулу Медер, Мамарали уулу Артыкали, Калык уулу Алым, Мамбет уулу Калык, Тургунбай уулу Абдыгапар. Жалпы аталган баардык маркумдарга Аллах Таалам өз ырайымына алган болсун, кабырын кенен жана нурлуу кылган болсун, бейиштин бир. Эшигинен ачылып, ошол жерден ырахат алып, жытынчыттап, бейиштин төшөгүнө жаткан болсун, эй Аллахым. Жана ошондой эле, Аллахым, аларды акыретте, Аллахым, эсеп кысап күнү, Аллахым, жеңил эсеп алгында, эй Аллахым, алардан эч кандай, Аллахым, эч бирөөсү, эй Аллахым, баардык окулган маркумдардын эч бирөөсү тозок отуна түшпөсүн, эй Аллахым. Баардыгын өзүң сактап, эй Аллахым, өз рахматыңа алып, эй Аллахым, бейиштин бейиши болгон Фирдаус жаннат бейишине киришке баардыгыбызга насип эткин, эй Аллахым. Жана ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен биргеликте бейиште коңшу болуп жашашка насип эткин, эй Аллахым. Альхамдулиллахи роббил алямин, амин, роббил алямин. Мына ушуну менен өткөн жумадагы Куран катымы аягына чыкты. Баарыңыздарга чоң рахмат көргөнүңүздөргө. Жана ошондой эле бир айтып кетчү нерсем бар, бул аттар туурасында. Мисалы үчүн, бул жакка мага бар болгондой жазат, мен ошол боюнча окуйм. Албетте, инсандык кылып мен деле кээде кызыны уулу деп алышым мүмкүн, уулуну кызы деп алышым мүмкүн же болбосо ө, ү, ыңдарды айтпай калышым мүмкүн, анткени ал жакта жазылган эмес да ө, у, ыңдарчы. Анан окуп кетип атканда, ошол маалда мен ойлонуп, бул өбү же үүбү деп отурушка, ойлонгонго убактым жок да. Ошол себептен туура түшүнүңүздөр. Менин атамдын аты Толонбай эмес, Төлөнбай эле деп арыздангандар көп болуп атат. Мен мисал дегем да. Же болбосо кээ бир учурда мен деле өзүм байкабай калышым мүмкүн, окуп кетип атып көзүм башка жака кетип, балким, кызы дегенди уулу деп алышым мүмкүн. Ошон үчүн кандай болгон күндө дагы биз инсанбыз, адашуучубуз, ката кетиребиз. Ошол себептен туура түшүнүү менен кабыл алыңыздар. Дагы бир айтып кетчү нерсе, ушул Куран окулуп атканда мен, мисалы үчүн, Дадабай уулу Муратали деп окуй турган болсом, анда именно ошол, балким, фамилиясыбы же атыбы, балким, туура эмес айтып алсам, тамгасын бирөөсүн, балкимчи, туура эмес окуп алган болсом, ойлобоңуздар, бул башка бирөөгө кетип калды депчи. Андай эмес да. Менин ниетимде ошол ким Телеграм группага жазган болсо, кандай маркумдардын аттары жазылбасын, ошолордун баардыгын окуп атканда именно ошолорго окулсун деген ниетте окуп атам да, дубасы, катым сообу жетсин деген мааниде. Болбосо менин ниетимде дагы башка ушундай болсо керек деген ниетим жок. Ошол себептен адашсам дагы, башка болгон учурда деле ал сооп түзмө түз сиз атаган маркумга барат. Эгерде атасынын аты жазылбаса деле, өзүнүн атын жазган болсоңуздар деле, мисалы үчүн, Алмамбет дейли да, андай аттар Кыргызстандын ичинде, балким, бир 6000, 7000 болушу мүмкүн да. Манас деп же болбосо бир жагы бир башка аттар, окшош аттар көп, окшош аттар көп. Бирок кандай болгон учурда деле менин ниетимде ошол башка бирөөгө кетип калбайт да. Ошол ниетимде сиз жазган Алмамбет же болбосо Ырыс бүбү же дагы башка бирөөнүн аттары, сиз жазган аттарга гана ошол маркумдун өзүнө барып сооп жетет, буюрса, иншалла. Болгону силерден дагы бир суранып кетчү нерсе: мага көп жазышат, акысын берип койсок кандай болот, ушунча мээнет кылып атасыздар, окуп атасыздар, 5000, 10 000 берип коелу дейт. Бирок албетте, мен деле инсан болгондон кийин мындай каражатка, башка нерсеге муктажмын. Бирок мен өзүм, мисалы үчүн, ишим бар, башка нерсе менен алек болом дегендей, Кудай Таала мага ырыскымды берип атат. Бирок именно менин ырыскымды ушул хатым сообунан же болбосо ушундай Курандын эсебинен барып силерден акы алышты жакшы деп эсептебейм да. Ошон үчүн кандай болгон күндө дагы мындан кийин сураныч, акы берейин же башка кылайын деп айтканды токтотуңуздар. Болгону мен мындайча айтканда берилип кетпейин дегем да. Же болбосо мен башында азыр ушуну карманып туруп, кийин, мисалы үчүн, болушу мүмкүн да, топтолуп топтолуп келип туруп, мисалы, канча адамга окуп атабыз? Кем дегенде бир 300 адамга окуп атабыз. Анан ар бирөөсү, жок дегенде, бир ар бирөөсү болбосо, арасынан бир 100ү чыкса, мен 5000ден берет элем депчи, атайын окуп атасыздар же болбосо 1000 сомдон берели деп, кандай эме болуп кетет? Анда мен жума сайын эле 30 000, 40 000 таап жатып калбайт белем, туурабы? Албетте, ошондой мүмкүнчүлүк бар. Мындайча айтканда, ошондой жолго барып мен деле акча талап кылып сурасам силерден, негизинен жакшы эмес. Бирок ошентип айта турган болсом, силер өзүңүздүн көңүлүңүздөрдөн болсо дагы мындай чыгарып туруп бересиздер. Бирок ал нерсе мен үчүн туура келбейт. Дагы бир кайталап коеюн, мен дагы мындай нафсиме берилип, макул деп албайын деген да, Кудай сактасын. Ошол себептен өзүмдү дагы мен тыяйын, сиздер дагы өзүңүздөр ошол нерсени айтпастан, эч нерсе дебеңиздер, сураныч. Мен ал акыңыздарга кирип же болбосо акы алгым келбейт эч кандай. Аллах Таала мага ырыскыны башка жол менен берүүдө, Кудайга шүгүр. Өзүмдүн ишим бар дегендейчи, адал жол менен. Ошон үчүн дагы сураныч болгону, силерден сураган нерсе бул дуба гана. Менин үй бүлөмө, ата энеме, бир туугандарыма, эли жериме, мусулман бир туугандарыма, жалпы баарыбызга дуба кылып коюңуздар деп силерден көптөн көп суранып кетмекчимин. Сиздердин дубаңыздар мен үчүн эң эле маанилүү, анткени акча бул жанагындай келип кете турган нерсе да, тапса болотчу, жолу бар, иштеп, башка кылып күнүн өткөрсөң болот. А бирок акчадан дагы жогорураак турган нерсе бул биздин акыретибиз да, биздин кылган сооп иштерибиз, ниетибиз, ыкластуулугубуз. Балким, мен, мисалы, акча дей турган болсом, ыкласым жоголушу мүмкүн, таптакыр, чындап. Акчасын бергиле, болбосо укулайм дегендей кылыпчы. Болбосо акчасын ала туруп, анан кийин «О» деп, ушул акчаны көрүп алып эле, мындай бул жакта миллион сооп турса, бул жакта бир болбогон бир 15 000, 20 000 акча көрүп алып, көп акча деп, анан ошого берилип кетпейин дегеним да. Дагы кирип кетипчи, кудай сактасын. Бул жакта канчалаган сооптор турат. Мисалы үчүн, ошол адамдардын ар бирөөсүнө, мисалы, соопторду багыштап атабыз, бирок менден сооп кетип калбайт да. Мен, мисалы, сообун багыштадым, менден сооп ошол кетип калбайт. Сооп Аллах Таалам кайра ошол нерсени эки эселеп, балким миң эселеп мага, биздин жамаатка берип аткан, иншалла. Ошол себептен мусулман, мусулмандын артынан бир гана ошол кыла турган жакшы нерсеси бул жакшы дубасы, жакшы дуба. Кандай гана материалдык кыйынчылыктар болбосун, башкалар болбосун, алардан дагы жогору турган нерсе мен үчүн бул сиздердин дубаңыздар. Анткени дуба бул адамга гойбий ырыскы алып келет. Түзмө түз сиздерден келбесе дагы, Аллах Таала мага башка бирөөнү себеп кылып, жардам берип, башка кылып, айтор, эмне кылат, ырыскымды бере берет ошол сиздердин дубаңыздардын себебинен. Болгону сиздер дуба кылыңыздар, эч кандай кырсыкка же башка нерсеге көчүрүп албастан. Айтор, дубалардын түрү көп да, туурабы? Дайыма ден соолукта болсун дегиңиздер. Мисалы, ден соолук мен үчүн дагы аябай чоң неамат. Бир күнү ооруп кала турган болсом, канча ишимен кур калам, башка иштерди кыла албай калам, жакшы иштерди кыла албай калам. Айтор, сиздер кыла турган ишиңиздер мына ошол. Мен сиздерге ушундай Куран хатымдарды окуп турайын, иншалла, дагы үзүлбөстөн көп көптөн окуп туралы. Болгону сиздерден суранып кеткен нерсем бул бир гана ошол дуба: менин үй бүлөмө, ата энеме, бир туугандарыма жана башка досторума, жора жолдошторума. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун баарыңыздарга, көргөнүңүздөргө аягына чейин. Ассаламу алейкум. F.